Саламатсыздарбы? Урматтуу кыргыз элим, мен Нарын шаарынын тургуну болом. Келе жаткан президенттик жана парламенттик шайлоодо өз добушуңарды сатпай, таза шайлап, таза бир гана кандидатты жакшы тандап алалык. Өткөнкү парламенттик шайлоону көрдүк. Кыргыз эли аябай кыйналды. Баяк эле акча таратып алдаган партияларды, алдаган кишилерди алданбай, жакшы өзүз ким татыктуу деп өзү тандап сатылбай жакшы таза шайлоо өткөрүп алалы. Кыргызстандын келечеги үчүн кыргыз элинен суранам, сатылбай ушул келаткан шайлоодо жакшы шайлайлык. Менин атым Элнура Тикешева, Нарын шаарынын тургуну болом. Ушул келе жаткан парламенттик президенттик шайлоодо добушубузду сатпайлы, жаштардын келечегине балта чаппайлы. Урматтуу туугандар, мына Кудай буюрса алдыда шайлоо келе жатат. Президенттик, парламенттик шайлоо өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына 30 жылдан бери кээ бир чиновниктерибиз добушту сатып алып, кээ бир жарандарыбыз добушун сатып, мына мамлекет кандай кыйынчылыктарга кептелди, мына өзүңүздөр азыр жон терибиз менен сезип турабыз, ушу мамлекет кыйынчылыкка кептелип калгандыгын. Кудай буюрса мына алдыда парламенттик, президенттик шайлоо турат. Ушунусунда ойлонуп, татыктуусун тандап алалы, урматтуу туугандар. Эч качан добушуңуздарды сатпаңыздар. Мына 1-2 күндүк кызыкчылыкка алданып, ошо добушту сатып ийген жарандар мына сиздерге аябай кайрылып кетет элем да ушу. Эч качан добушуңуздарды сатпаңыздар. Ал акча 1-2 күндө түгөнөт, бирок ошол 2 күндө түгөнчү акчага сиздер балдарыңыздардын 5 жылдык тагдырын, мамлекеттин 5 жылдык тагдырын сатып жиберип атасыздар да. Ошондуктан добушту сатпай, татыктуусун тандап, ушу мамлекет башчы кылып, жетекчи кылып алсак татыктуу адамдарды, ошол адамдарга ишенип, колуна кол, бутуна бут болуп жардамдашсак, мамлекет алдыга жылап, буюрса өнүгүү жолуна түшөт. Ошондуктан эч качан добушуңуздарды сатпаңыздар. Мен бул нерсеге абдан каршы болуп келем ушу канчадан бери. Мамлекеттин келечегине кайдыгер карабаган жаран катары ушундай нерсеге каршы болуп келем да. Эми мына добушту сатып ийдик, кандай адамдар башкарды буга чейин? Ушуну ойлонуңуздар. Ал парламентке кимдер гана барган жок. Ошондуктан эми татыктуусун тандап алалы, жакшы кадрлар келсин, билимдүү кадрлар келсин, мамлекетибизди алдыга сүйрөсүн, элибиз чачылбасын, өнүгүү жолуна түшөлү мындан кийин. Кыргыз элим ушинтип эле бири бири менен бийлик талашып, ушу бири биринен кресло талашып эле ушу канча жылдан бери чабышып келе жатат. Эл болсо эл өзү менен өзү болуп, чет өлкөдө ар кандай кыйынчылыктарга дуушар болуп жашап келе жатышат. Эми ушу балдарыбыздын келечегин сатпайлычы туугандар. Эч качан сатылбаңыздар, добушту сатпаңыздар, татыктуусун тандаңыздар демекчимин. Рахмат. Урматтуу кыргызстандыктар, алдыда болуп отурчу президенттик жана парламенттик шайлоодо ошо жакшысын, таза иштей турган адамды шайлап алалык, Кудай буюрса. Ооба, катышам. Албетте, биздин 18 толгондон баштап уже ар бир кыргыз мамлекеттин жараны шайлоого катышканга укуктуу. Биз ар бир шайлоого катышыбыз, милдеттүү түрдө катышышыбыз керек. Мен катышам, анткени конституцияда менин укугум көрсөтүлгөн. Шайлоо кийинки азыр кийинки койгон президент жана парламент шайлоо деген өкөтөн жатыштын белгиленген шайлоолор президенттик болсо дагы парламенттик шайлоо дагы ушу эмнеге байланыштуу батыштын идеологиясынан ушу системадан алынган шайлоонун тартип эрежеси бүгүн канча төңкөрүштү балдар курман курбанчылык кылып өлүштү, көз агып калды, ушунун баары жашоону оңолот го деген ойдо кылып атышаттыр. Мунун баары убара болуп атат. Ошон үчүн биз дүйнөдө талкууга кайсы тартип эреже, кайсы башкаруу ушу мамлекеттин адамзаттын тартип эрежелерин 24 сааттагы проблеманы чечип бере алчу туура системаны тандап алмайынча ушундай убаралардын үстүндө боло беребиз. Өнүгүүгө келсек, маселе өнүгүш үчүн мамлекеттин оор өнөр жайы болуш керек. Оор өнөр жайы өзүнүн дыйканчылыгына станокторду, чоңтоң машинелерди, трактор, комбайн,
самолет, ушундай нерселерди өзү чыгарып алган мамлекет болуш керек, сырттан өз карабыз. Ошондой өнөрбүз. А бүгүн ушунун баары билип коюш деп мен билем деп салып келдим. Оон ушундай ушундай программа түзүү оондо деген ушундай чоң үйүнө да аткызып коюлган жагынан өз үстүн алтынбызды өзүбүз иштете албай калабыз. Өз үстүн алтынбызды башка бирөө иштетет. Кыскасы ушул бүгүн оңолуш үчүн туура альтернатива, туура жашоону алып келүү үчүн системаны тандашыбыз керек.